Эмгек жолу программабыздын бүгүнкү чыгарылышында унутта калып бара жаткан кыргыз килемин кайрадан жандандырып, ал тургай чакан ишкана куруп алган жаш жубайлар жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Сиздер менен мен Бакыт Бекболсунов, саламатсыздарбы? Алгач дал ошол колго куралган кыргыз килеми жөнүндө шаар тургундарынын канчалык деңгээлде түшүнүгү бар? Бирге сурамжылоо жүргүзүп көрсөк. Кыргыз килемдери токуш эмес беле, азыркы учурда ошол сиздин үйдө барбы же ошондой килем сатыктан көрүп атасыздарбы? Мындай килемдер азыр бар, бирок кымбат баада турат да. Илгери элдер токкалчы, азыр даярын сатып алып эле көп токулбай калды. Муну көбүнчө баткенде лейлекти токушат да мындай килемдерчи бул. Бул ооруп тургандан элдер оордугуна карап эле көп токула албай, жууганы оор болот деп эле көп албай калды ал килемдичи, бирок аябай жакшы килемдер да. Сапат боюнча. Сиздердин үйдөрдө барбы ушундай килемдер? Саламатчылык. Кыргыз килеми тууралуу ооба менде түшүнүк бар. Мен кичинекей кезимде чоң энем көчөдөгү айылдагы аялдар менен килем токуп калышчу. Анын өзүнүн бир кыла турган кандай деп койсом аппарат бар, механикалык түрдө монтип жуушуп дегендей, эмнедей койдун жүндөрүн тазалашып, ага краска беришип, гүлдөп ошончучу. Ооба, биздин үйдө кыргыз килеми колдо жасалган килемдер бар. Биздин сурамжылоонун жыйынтыгында чындыгында кыргыз килемин билгендер бар болуп чыкты. Бирок бул кол өнөрчүлүктүн көзүн билгендер республикабыздын түштүк аймагындагы уздардын колунан чыгарын кошумчалашты. Туура, биз дагы бул ойго толук кошулабыз. Анткени биз бүгүн сөз кылчу датка килем үйүнүн баардык кызматкерлери Баткен облусунун уз эже апаларыбыздан топтолуп кызмат кылышат. Жашап жаткан коомдо окуучу, студент, жеке ишкер, фермер жана башка баардык кесип ээлери деги эле адам баласы жашоо үчүн күрөштө алдыга койгон ой максаттарын ар тармакта жеткирүүнүн үстүндө тынымсыз күрөш жүргүзүп келет эмеспи? Иштин көзүн тапкан адам үчүн айыл жери болобу же шаар жер кесиби, кыскасы көздөгөнүнө жетүүнүн тынымсыз аракетин көргөн жаратман үчүн эч нерсе тоскоолдук жаратпаса керек деп ой толгойбуз. Айтып жаткан сөзүбүз куру болбос үчүн бүгүнкү программабыздын өзөгүн түзгөн унутта калып бара жаткан кадимки кыргыз килемин кайра жандантып, ал тургай аз да болсо жумушчу топ түзүп, өздөрү үчүн гана эмес буйрутма бергендердин суроо талабын аткарып, ашканын сатыкка чыгарып, ал тургай келечекте талапка жараша кеңейтүүнү көздөп жатканын дал ушул ишкананын негиздөөчүсү токтолуп өттү. Азыр кыргыздын килемдери бүт дүйнө жүзүндөгү чоң музейлердин арасында кыргыздын килемдери көп чыгарылган. Биздин максатыбыз ушул бир 2-3 жылдын ичинде бир кыргыз улуттук музей деп чыгаралык деп жатабыз. Ал жерде жалаң гана кыргыздын килемдерин көрсөтөбүз деп атабыз. Анан чет элдик музейлердин моделин колдонуп, биринчи этажда, экинчи этажда баягы кыргыздын эски килемдерин көрсөтүп, анан ошол жерде кыргыздын килемин сатууга мүмкүнчүлүк кылып музей ачайлык деп жатабыз. 10-15 киши, анын ичинен көпчүлүгүн аялдар түзгөн бул чакан ишкананын аталышы датка килем үйү деп аталат. Кыргыздын атын даңазалаш үчүн каада салт, салт санаасынын баарын эске алып, аталышты ыйгарышкан. Каада салт демекчи, биз жогоруда айтып кеткендей, республикабыздын түндүк жагы кызын турмушка узатканда кадимки кол кошурулган шырдакты кошуп берсе, ал эми түштүк тарапта кыз узатуу каадасында кадимки кыргыз килемин белеке берип, септин көркүнө чыгарып, баалуугун сактап келет. Азыр биз турган ишкана датка килем үйү деп аталат экен. Бул жерде бая кыргыздын мурунтадан келаткан оймоо чиймелеринин атайын килемчилерди, паластарды ушул жердеги иштеген эжекелерибиз, апаларыбыз жасайт экен. Менин колумда кармап турган микрофонго караганда булардын ушундай токмок деп ошо килемчени атайын ыкка келтирип, ныкка келтирген немеси бар экен. Мунун салмагы бир килограммдан ашыгыраак десек болот. Ага карабастан 42 жаштагы Инаят эжебиз ушуну бир күндө бир 500-600 керек болсо 1000 чейин урам дейт. Анда эмесе Инаят эжебизди сөзгө тартып көрсөк.
Саламат билин айтыңыз. Саламатсыңарбы? Кесиңер билген болсун. Дейл кылмак силерден болсун. Кош келипсиңер биздин ишканага. Килем согот аз. Килемдер эң көбү 2 жуман, 3 жума аралыгында бүтөт. Размерге карап 2-3 төр 2 жумада, 2.5га 4 размердегилер 3 жумада бүтүп атат. Килем токуганды биз мурдаттан өзүбүздүн айылдан үйрөнгөнбүз. Бул жакка даяр үйрөнүп келип калганбыз. Бирден мондай жипке жипти ороп тартып байлап чыгасың. Өзгөчөлүгү ушул. Мынтип байлап чыгасың. Кечке муну 1.5 миңге чейин урсаң деле болот. Андан деле көп урасың. 40 килограммы, 1 килограмм 200 граммдай да. Дегеле бул килемди чыгарууга чындыгында кызылдай эмгекти талап кылганын көрүүгө болот. Чийилген оймолорунан баштап чачысына чейин тактыкты талап кылган жумуш көрүнөт. Анан калса кадимки күнүмдүк жашоодо биз колдонуп сүйлөгөн эриш аркак сөзүн килем токууда орду чоң экенинен андык. Чалыш менен бүтөт килем. Итак, ондой. Бул эриш деп аталат, а мына салганыбыз аркак деп аталат. Ушул улам чалыш алып өткөргөн сайын килемдин ондой көлөмү чоңоет. Дыкаттыкты, тактыкты талап кылган жумушта эмгектенгендердин арасында 18 жашында килем токууну өздөштүрүп, ошол учурдан бери бул өнөрүн улантып келаткан Баткен облусуна караштуу Лейлек районунда туулуп өскөн Насыйкат эчебиз да бул жерде килем токуп эмгектенет. Иштин көзүн таап алган Ууз эжекебиз үчүн бул жумушту кадимки эле көрүнүш катары эсептейт. 19-18 жашымдан баштап килем токууга отуруп, уже өз алдымча килем токууну билчүмүн да. Биякта отуруп токуйсуң, анан эми өзгөчөлүгү ошо да. Бизде айылда жаткырып аштама деп койчу. Килемди жерге төшөп курчубуз. А биякта тикесинен курулат, отуруп токуйбуз. Основной жип менен жасайт. А кийисти жүндөн жасайт да, ирилбеген жүндөн. А бул ирилип ушундай. Эл арасында бул килем жөнүндө бир топ сөздөр айтылып жүрөт. Мисалы, килемдерди жакшылап карап, күйөө менен чычканды жолотпосоң эле көпкө сакталат экен. Жуулган, таза жүндөн согулгандыктан ден соолукка дагы пайдасы көп дешип, учурда кээ бир дарыгерлер чет мамлекеттен келген айрым килемдер ар кандай оорулардын башталуусуна жол ачып жаткандыгын белгилеп келишсе, ал эми кыргыз килемдерин тескерисинче пайдалуу жагы менен толукташат. Себеби мында эч кандай химиялык заттар колдонулбайт. Жатсаң жумшак жана жылуу келет. Дал ушул ишканадан Ууз апаларыбыздын колунан чыккан килем экен. Бул жерде кыргыздын бүт оймо тийимелери бүт баары тең түшүрүлгөн. Анан калса жанагы башка завод фабрикалардан же Кытайдан келген же Пакистандан келген килемдерден көрүнүш жагынан эч кандай кем калышпайт десек болот. Анан калса сапаты жагынан алардан 100% ашык деп так кесе айта алабыз. Анткени бул жерде таза койдун жүнүнөн анан эч кандай синтетикасы жок. Туура, баардык талаптарга жооп бергени менен бир килемди колдон чыгарыш үчүн 4 же 5 Ууз айымдарыбыз дээрлик бир айга чукул убакытты сарпташат. Көлөмү жагынан да анча чоң эмес. Узуну 4 метр жана туурасы 2.5 метр. Мындан чоңдору андан да көп убакытты талап кылат. Андыктан жумушчу топтун ден соолугуна зыян алып келиши мүмкүн. Анткени кереэлди кечке тиктеген көздөр менен тынымсыз соккулаган токмоко жумшалган күч. Бирок кайда барсаң мамайдын көрү деп эл оозунда сөз айтылып жүрөт. Эң негизгиси маңдай тер менен адал тамактан өткөн ырахат жок. Эң чоң сыймык улуттун баалуулугун барктаган ишкананын жетекчилиги менен. Бул багытта иштеп жаткан эж апаларыбызга алкыш дейли. Бизде көбүнчө бул тармак жоголуп кетип аткан үчүн баардыгы булар 30-35-40 жаштан үйдө эжелер. Биз бул башында килемди ойлоп тапканда биз башында ойлогонбуз, биз цех кылып килемди чыгарып ошону иштетебиз деп. Бирок биз азыр көрүп атабыз, бул килемдин суроосу өтө эле чоң. Бизде Кыргызстанда чоң потенциал бар. Ошон үчүн биз өзүбүздүн ушул килем секторун өнүктүрүш үчүн Кыргыз килем фондун ачтык. Азыр Кыргыз килем фонду Билим берүү министрлиги менен иштеп 92-чи кол өнөрчүлүк лицейине килем токуучу лицензиясын алышты. Дагы бир кошумчалай кетчү жагдай, ишкананын жетекчилиги 2 же 3 жыл аралыгында Кыргыз улуттук музейин ачып, кыргыз килемин дүйнөгө жайылтууну көздөшөт. Алмабыш, оозума түш болбой, эмгектенүүгө бирге кадам таштайлы.